күнү Канат шаарынын күч жана ардагерлердин өздүк курамы парадка даяр. Ысык областы боюнча чек ара башкармалыгынын башчысы полковник Атакеев. Эркин тур. Майрамдык салтанатты ачуу үчүн Каракол шаарынын мэри Жумаев Эрмат Жумаевич. Кыргыз Республикасынын 30 жылдык мааракесине арналган салтанаттуу майрамды ачык деп жарыялайм. Саламатсыздарбы, урматтуу караколдуктар, урматтуу мекендештерим! Баарыңыздарды бүгүнкү улуу майрамыбыз, эгемендүүлүктүн 30 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктайм. Эгемендүүлүк майрамы өлкөнүн эң маанилүү, эң негизги майрамдарынын бири. Бүгүнкү күн биздин эркиндигибиздин, өз алдынчалыгыбыздын, өлкө катары, эл катары биримдигибиздин символу. Эркиндик ата бабаларыбыздын каны менен кошо айланып, жаны менен кошо жашаган, муундан муунга жеткен улуу дөөлөт. Салтанаттуу жүрүшкө роталар боюнча бир сызык түпкү аралыкта оң, жүздөнүп оңго, кадам. Алла. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдык мааракесине арналган салтанаттуу жүрүштү Кыргыз Республикасынын саясий жетекчилиги күзүргө менен эмгегине баа берген чек арачылар алдыңыздарда өтүүдө. Башкармалыктын аскер айымдарынын сактык жүрүшүн аскер бөлүктөрдө байланыш бөлүмчөсүнүн финансы кызматынын офицерлик даражасына чейин жетип, айымдар жана жалпы жамааттын арасында сый урматка ээ болгон үй бүлөчүл капитан Азаева Назгүл Ормушовна жетектеп келе жатышат. Кыргыз Республикасынын чек ара кызматынын түзүлгөнүнө 22 жыл толуп, чек ара тилкесин кайтарып, өлкөбүздүн жана журтубуздун коопсуздугуна жигердүү салым кошуп келишет. Салтанаттуу жүрүш менен аянтта Кыргыз Республикасынын көчө кырдаалдар министрлигинин Ысык Көл облусу боюнча башкармалыгынын өздүк курамы кирип келе жатышат. Парадтык эсепте Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн аскер институтунун жана Россия Федерациясынын жарандык коргоо академиясынын бүтүрүүчүсү жетектеп келе жатат. Салтанаттуу аскердик парадка улай Ысык Көл областык ички иштер башкармалыгынын борбордук аппаратынын өздүк курамы келе жатышат. Башкармалыктын өздүк курамы областыбыздын тургундарынын коопсуздугун сактоодо, тартипсиздик менен кылмыштуулуктун алдын алууда бир катар жакшы ийгиликтерди көрсөтүп, өздөрүнө тагылган милдеттерди абийирдүүлүк менен аткарып келишет. Парадтык сапты милициянын подполковниги Жумаев Алмаз Талятиевич алып өтүлдү. Аянтта салтанаттуу саптык катарды улантып, Каракол шаардык ички иштер бөлүмүнүн өздүк курамы өтүп бара жатат. Бөлүмдүн башчысы милициянын подполковниги Абдыкеримов Нурлан Бердибекович жетектеп бара жатат. Шаардык ички иштер бөлүмү Каракол шаарындагы жарандардын коомдук коопсуздугун сактоодо күжүрмөн эмгектенип келишет. Салтанаттуу сапты катарды улай Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Ысык Көл облусу боюнча башкармалыгынын күзөт кызматынын жамааты келе жатышат. Аянтта салтанаттуу саптык катарды улантып, 2028 чек ара аскер бөлүгүнүн ардагерлери өтүүдө. Ардагерлердин саптык жүрүшүн коштоп, бүтүндөй өмүрүн чек арага арнаган, Кыргызстандын чек арасында кызматын өтөп, жаш муундарга үлгү болуп, улуу катары насаатын айткан ардагерибиз Эгембердиев Курманбек Шапыкович баштап келе жатат. Назарыңыздарда Орто Азияда тынчтыкты орнотуучулар катары Кыргыз Республикасынын атынан барган ардагерлерибиз. Кыргыз Республикасы эгемендүүлүк алгандан 1992 жылдан 99 жылга чейинки тажик ооган чек арасында болгон согушта милдетин өтөгөндөр. Ошону менен Баткен согушунун ардагерлери келе жатышат. 1999-2000 жылдары алар Кыргызстан эгемендүүлүгүн чет элдик террорчулардын кол салууларынан коргоп, аскер милдетин так аткарышкан. Сапты Каракол шаардык Баткен согушунун ардагерлер кеңешинин төрагасы Термеев Нурлан Кылычбекович жетектеп баратат. Аянтта саптык кадам менен Каскад гвардия Ата Мекен аскер патриоттук клубунун тарбиячылары башкара жатышат. Жүрүштү Малаев Талайбек Шейшекеевич, Салибаев Нурлан Кочкоровичтер жетектеп бара жатышат. Алдыңыздарда туристтик полициянын автоунаалары өтүүдө. Туристтик полиция чет элдик туристтердин коопсуздугун сактоо жана укуктук жардам берүү максатында областтык ички иштер башкармалыгында милициянын кайгуул күзөт кызматынын өзүнчө ротасы катары түзүлгөн. Туристтик флотто 22 укук коргоочу эмгектенет. Эгемендиктин байрагы алдында гүлдөй жайна, ата журтум! Ура, ура! Трибуна алдынан Ысык Көл областык ички иштер бөлүмүнүн жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу бөлүмүнүн автоунаалары өтүүдө. Мамлекеттик автоинспекциянын негизги милдети кылмыштуулук менен күрөшүү, коомдук тартипти сактоо жана жол кырсыктарын алдын алуу менен жарандардын укугун коргоо. Ысык Көл областык ички иштер башкармалыгы боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу бөлүмүнүн жетекчиси, милициянын майору Жангабылов Бакыт Кемелович жетектеп келе жатат. Эгемендүүлүктүн байрагы алдында гүлдөй жайна, ата журтум! Ура! Трибуна алдынан Каракол шаардык ички иштер бөлүмүнүн көчмө кабылдоо автоунаасы өтүп бара жатат. Жарандардын арызын кабыл алып, бийлик органдары менен биргеликте жеринде барып ыкчам чечүү негизги максат. Трибуна алдынан Кыргыз Республикасынын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ысык Көл областтык башкармалыгынын Каракол шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн өрт өчүрүүчү атайын автоунаасы жана авариялык куткаруу автоунаасы өтүүдө. Өрт өчүрүү автоунаасынын өрт өчүрүүгө чыккан расчету алты өрт өчүрүүчү куткаруучудан турат. Жашасын Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгы! Ура! Эрдигиңиздер үчүн таазим, урматтуу катышуучулар! Улуу Манас көчү. Кулааны таптап куш кылдым, курама жыйнап журт кылдым. Айым менен күнүмдүн бир өзүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөчүнөн бүткөндөй. Көч баштап келген кырааным Манас, кыйкырып айтар урааным Манас. Кылымдар өтүп кеткени менен тынтыкты сактап турарым Манас. Алып менен Бейканыкей, акылманы Камбакаев, 40 чоросу баратат, көк асаба калкылдайт. 40 чоронун ичинде ак балтанын чубагы, Улахандын сыргагы, айта жүрсө Аткабек, Азизхандын Алмамбет. Эгемендүүлүк байрам жалпыбызга кут болсун. Жашасын улуу Манас урпактары! Ура! Жашасын Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгы! Эгемендүү Кыргызстанга 30 жыл! Ура! Кыргыз элим кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Улуу кыргыз көчү. Кыргызым, тарыхың бар 3000 жылдык, кыр аштык, нечен деген сан миң жылдык. Улуу көч токтобостон жүрүп келди, канча муун ошол көчтө өмүр сүрдүк. Көчмөн деп атыбызды тарых берди, каректей сактап келдик ыйык жерди. Дүйнөнүн төрт бурчунан чогултушуп, көчмөндөр суктандырат канча элди. Ала тоом кучак жайып коюну кенен, салт санааң мурас болду нечен деген. Бабалар сактап жүр деп таштап кеткен, сыймыктанам көчмөн деген атым менен. Көчмөн кыргыз, сактап жериң сууңду, бийик көтөр кыргыз деген тууңду. Жашасын эгемендүү Кыргызстан! Ура! Сүйүктүү мекенибиздин 30 жылдыгын татыктуу тосуу менен бирге жаркын келечекке ишенимдүү карайлы. Ура! Кыргыз мамлекетинин түптөлүшүнө из калтырган инсандар. Ысык-Көлдүн жет акесин ким билбейт, касиетин ар бир сөзү далилдейт. Эгер чындап кыргыз десең өзүңдү, мурас кылган ар бир сөзүн билгин деп. Элибиздин биримдигин, жерибиздин бүтүндүгүн сактап, дайым даанышмандардын жолун улап, кырчындай кезде өмүрлөрү кыйылган Касым Тыныстанов, Жусуп Абдырахманов жана алардын керээзин бизге жеткирген Хусейин Карасаев үстүбүздөгү жылы 120 жашка толушмак. Залкарлардын баскан изин, калтырган ишин муундан муунга өткөрүү ар бирибиздин милдетибиз. Даанышмандар ар дайым арабызда. Ура! Кыргызстан советтик доордо. Совет бийлигинин чыңдалышына, анын өнүгүшүнө кыргыз элинин салган үлүшү өтө зор. 15 союздук республиканын катарында Кыргыз Республикасынын уул кыздары бир катарда туруп, мамлекетти түптөп, улуу ата мекендик согушта эрдик көргөзүшүп, тарыхка өз аттарын жазышты. Эгемендүү Кыргызстанга 30 жыл! Ура! Ала болуп желбиресин кызыл желек, Ар убак баарыбызга чоң дем берет. Мекеним Кыргызстан өнүксүн деп, ата уулдар жүрөт бүгүн жанын өрөп. Эгемен элибизге келген кезде кызыл тууң желбиресин жеңиштерде. Алдыда максат да бар, ийгилик бар, шык берсин ага болгон жүрүштөрдө. Ура! Көп улуттуу Кыргызстан, Кыргызстан жалпыбыздын үйүбүз деген уран менен трибуна алдынан Каракол шаарындагы көп улуттуу этникалык топтордун колоннасы кетип баратат. Маданият, маалымат, жаштар жана спорт министрлигинин алдындагы улут аралык мамилелер боюнча Каракол шаарынын жооптуу катчысы Кубан Азизов баштаган көп улуттуу Каракол шаарынын тургундары бир түндүктүн астында бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ынтымактын, тынчтыктын туусун көтөрүп өтүп бара жатышат. Жашасын көп улуттуу Кыргызстан! Ура! Спорт — ден соолуктун булагы. Алдыңыздарда Каракол шаарынын спорт тармагы салтанаттуу парадтан өтүп бара жатат. Каракол шаарында эки спорттук мектеп, борбордук стадион жана шаардык спорт бөлүмү спорттун өнүгүшүнө кызмат кылып келет. Шаарыбыздын алдыңкы эмгексиздерден машыктыруучулары спорттун 30га жакын түрлөрү менен Тилекмат Кадыракунович, Бейшен Абакирович, Төрөбай Шазыдаевич, Сабыр Асанович, Акысбек Оразалиевич, Кулумбек Октябрович, Шерик Аскарович республикалык, эл аралык, азиялык жана дүйнөлүк арасында дүйнөлүк мелдештерде байгелүү орундарга ээ болгон спортчуларды тарбиялап келишет. Шаарыбыздын алдыңкы спортчулары Айбек Абдымомунов, Каныбек уулу Азамат, Елена Проскурякова, Исакова Елена, Дарья Маслова, Виктория Полюдина, Алимов Кудайназар, Раматов Акчолтоев, Тойтонова Кымбат, Дүйшөбаев Нуржигит, Почнин Дмитрий, Нурмухамедова Шахида, Исаева Ажара, Конушбаев Сардар жана башка мыкты спортчуларыбыз шаарыбыздын жана мамлекетибиздин желегин желбиретип келишет. Жашасын кыргыз спорту! Ура! Эркин мамлекетте, эгемен жерде жашоо — бул чыныгы бакыт. Жашасын эгемендүү Кыргызстан! Ура! Жашасын эгемендүү Кыргызстан! Эгемендүүлүктүн 30 жылдыгы кут болсун! Ура! Жашасын спорт! Элибизге эмгеги абдилдер. Алдыңыздарда мамлекетибиздин өнүгүүсүнө өз салымдарын кошкон ар тармактын өкүлдөрү сап катарын толуктап келе жатышат. Каракол шаары Ысык Көлдүн билим берүү борбору деп бекеринен айтылбаган. Каракол шаарында 12 орто мектеп, ошондой эле 15 бала бакча, 10 балдарга билим берүү борбору, 2 кесиптик лицей, 3 атайын орто жана 3 жогорку окуу жайы жайгашкан. Бул тармакта өз кесибин мыкты аркалаган, эмгек сиңирген мугалимдер, 300дөн ашык Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн отличниктери эмгектенишет. Татыктуу билим — келечектүү Кыргызстан. Ура! Катарда Ысык Көл облустук үй бүлөлүк медицина борборунун директору, саламаттыкты сактоо тармагынын координатору Молдакунов Жумабек Советович баштаган саламаттыкты сактоо кызматкерлери өтүп бара жатышат. Ак халатчандар элибиздин ден соолугу үчүн өз өмүрлөрүн аябастыгын дүйнөнү каптаган пандемия учурунда далилдешти. Калкка сапаттуу медициналык жардам көрсөтүү боюнча облустук бир медицина борбору, 6 үй бүлөлүк дарыгерлер тобу жана Ысык Көл облустук бириккен оорукана. Дени сак улут — күчтүү мамлекет. Ура! Маданияты бар улут — келечектүү улут. Дүйнөнү дүңгүрөткөн көчмөндөр оюндары менен таанылган элибиздин каада салтын, үрп адатын чет элдиктерге көргөзүп, аларды суктандырышкан маданият кызматкерлери салтанаттуу катарды улап келе жатышат. Маданий бөлүгүндө өз өнөрлөрүн тартуулаган Касымалы Жантөшев атындагы Ысык Көл областтык музыкалуу драма театры, Каракол шаардык маданият бөлүмү, Ыбрай Туманов атындагы Каракол мамлекеттик музыкалык окуу жайы, Каракол балдар музыкалык искусство мектебинин жамааттары шаңдуу катардан өтүп бара жатышат. Өнөрлүүнү таштасаң да дайрага, ташкын болуп чыга берет кайрада. Майрамыңыздар кут болсун, өнөр ээлери! Ура! Маданият — улуттун жүзү! Ура! Салык кызматы. Катарды улай Каракол шаарынын мамлекеттик салык кызматкерлери бара жатышат. Башкармалыктын жамаатын Кыдыров Кыдыкбек Доктурбекович жетектейт. Бүгүнкү күндө Каракол шаары боюнча 39 салык кызматкерлери эмгектенет. Мамлекеттик бюджетти толтурууда салык кызматкерлеринин эмгеги зор. Мамлекеттик жана жергиликтүү бюджеттин аткарылышы боюнча берилген план тапшырмалар өз мөөнөтүндө так аткарылып, өсүү темпи 139%ке орундатылды. Башкармалыкта 19 салык кызматынын отличниги эмгектенет. Өлкөнүн өнүгүшү анын чыгаан уул кыздарынын колунда. Ура! Кезектеги катарда Чыгыш электр ачык акционердик коомунун бөлүкчөсү болгон Каракол райондук электр тармактары келе жатышат. Каракол райондук электр тармактарынын жетекчиси Асанбаев Алмазбек Кулмурзаевич. Каракол райондук электр тармагында 110 адамдан турган эмгек жамааты эмгектенет. Бүгүнкү күндө Каракол райондук электр тармактары Каракол шаарынын жана шаарга жакын жайгашкан Пристан, Челпек, Ташкыя, Бурма Суу, Бөрү Баш, Черик, Жаңы Арык айылдарынын электр энергия менен камсыз кылып келишет. Ар бир үйдө жарык жана жылуулук болсун. Ура! Алдыңыздарда катарды улап Алжанбаев Фархат Абдихамитовичтин башчылыгында Каракол шаарынын суу төтөк ишканасы басып келе жатышат. Ишканада көп жылдардан бери эмгеги сиңген ардактуу 165 кызматкер эмгектенип келишет. Акыркы 10 жылдын ичинде шаарыбызда атайын техникалар келди. 28 километр суу түтүктөрү жаңы салынды. 5 насостук станциялар реабилитациядан өттү. Суу кордогон кор болор, суу сыйлаган зор болор. 30 жылдык эгемен күн кут болсун! Ура! Салтанаттуу жүрүштү Каракол шаардык жол чарба муниципалдык ишканасы улап келе жатат. Жол чарба ишканасы жайдын аптабында, кыштын ызгаарында жашоочуларга шарт түзүп, элге алгылыктуу иштерди жасап, милдеттерин талбай аткарып келишет. Ишкана уюштурган күндөн тартып өз күчү менен 4260 километр асфальт төшөлгөн жолдорду курган жана 5,5 километр жолго шагыл таш төшөлгөн. Учурда ишкананы өз ишинин мыкты адиси Барктабасов Бакыт Кадырбекович жетектейт. Кыргыз Республикасынын 30 жылдыгына карата Каракол шаарында борбордук көчөлөрдүн жолдору оңдолуп баштады. Жашасын көз карандысыз Кыргызстан! Майрамыңыздар менен, жол чарба кызматкерлери! Ура! Катарда Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун Ысык Көл областтык филиалынын жамааты келе жатышат. Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун Ысык Көл областтык филиалы калкты жергиликтүү эл аралык байланыш, жогорку ылдамдыктагы интернет жана интерактивдүү телевидение кызматтары менен камсыздайт. Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун Ысык Көл областтык филиалынын генералдык директору Келгенбаев Абсамат Абдыманапович. Филиалда 330 адис эмгектенет. Каракол шаарынын жана областтын коомдук жашоосунда активдүү катышкан компания Кыргызстанда биринчи болуп чексиз интернет кызматын ишке киргизген. Жашасын Кыргызстан! Ура! 2012 жылдан баштап жаңы заманбап телевидениясын сунуштап келе жатат. Ысык Көл областы боюнча 66 санариптик автоматтык телефондук станциялары бар. Азыркы учурда Ысык Көл областында телефондук байланыш менен колдонуучу абоненттердин саны 24 730 жана 18 800 абонент интернет кызматы менен колдонот. Кыргыз Телеком ачык акционердик коому областыбыздын бардык айылдарына чейин оптикалык чубалгыларды куруп барган жана областтын бардык мекемелерин, өндүрүш жайларын жана калкты жогорку ылдамдыктагы интернет кызматы менен камсыз кылууга техникалык мүмкүнчүлүгү бар. Салтанаттуу жүрүштө Жашылдандыруу чарбасы муниципалдык ишканасы келе жатышат. Негизги жумуштары: Каракол шаарын көрктөндүрүү, жашылдандыруу, сактоо, шаардын арыктарынын тутумдарын оңдоо жана арыктарды салуу, гүлдөрдүн көчөттөрүн жана башка дарактарды өнүктүрүү, Каракол шаарынын санитардык абалын таштандылардан тазалоо, шаарды көрктөндүрүү жагын жана ошондой эле жарыктарды орнотуу, оңдоп түзөө, көрнөк жарнак баннерлерди илүү менен катар ар кандай майрамдык иш чараларды уюштурууда дагы көмөк көрсөтүп келишет. Бүгүнкү күндө тазалык ишканасында 31 даана техника иштөөдө. Быйыл шаарыбызда 2000 даана ошондой эле фонарларын орнотуу иштерин жүргүзүп жатышат. Учурда 122 жумушчу эмгектенет. Ишкананы Маадамбеков Тимурлан Орунбекович жетектеп келет. Жашасын Кыргызстан! Жүрүштө Каракол шаардык муниципалдык жүргүнчүлөрдү ташуу автобазасын Алиев Марсбек Ажыбеков жетекчилиги менен салтанаттуу кадам таштап келе жатышат. Каракол шаардык муниципалдык жүргүнчүлөрдү ташуучу автобаза Каракол шаары боюнча 13 маршруттук каттамды өзгөчө кичи класстагы кичи автобустар менен тейлеп келет. Ошону менен биргеликте 20 шаар четиндеги каттам, 3 шаар аралык каттамдарды тейлейт. Жүргүнчүлөрдү ташуу маданиятын жана сапатын камсыздоо менен жарандардын жеңилдетилген категориясын камсыздоодо. Эгемендүү 30 жылдык кут болсун! Ура! Салтанаттуу жүрүш менен аянтта Каракол жылуулук менен жабдуу ишканасы филиалынын жамааты, Энергетика министрлигинин Каарман медалынын ээси Оразалиев Абай Жумакадыровичтин жетекчилигинин алдында келе жатышат. Каракол жылуулук менен жабдуу ишканасы филиалынын балансында 17 откана иштейт, 67 турак үйдү, 2708 кардарды, ошондой эле 7 орто мектеп, 3 китепкана менен жана башка мекемелерди жылуулук менен камсыздап келишет. Өлкөгө ак эмгек менен кызмат кылуу ар бирибиздин милдетибиз. Жашасын эгемендүү кыргыз элим! Ура! Каракол жылуулук ишканасы филиалы лицензиянын негизинде жылуулук энергиясын иштеп чыгарат жана стат бөлүштүрөт. Камчыбек Токпаев жетектеген бул ишкана Кашка Суу, Баскот, Геология кичи райондарындагы 27 көп кабаттуу үйлөргө, жеке сектордагы 25 турак үйгө же 772 абонентке жылуулук энергиясын берет. Андан сырткары Токтогул Сатылганов атындагы мектеп, лицей жана 20-28 аскер бөлүмүнүн жылуулук менен камсыз кылат. Пайдаланылган жылуулук тармагынын узундугу 6183 метр. Анын ичинен 5168 метр суу жана 10 015 метр буу түтүктөрүн түзөт. Бардыгы ишканада 7 от казан бар. Эркиндикте желбиресин байрагың, куттуу болсун эгемендүү майрамың. Ура! Кыргыз Республикасынын кадастр мамлекеттик мекемесинин Каракол Ак Суу аймактык филиалы башкармалыктын башчысы Жаркынбаев Сатар Муслимович. Башкармалыкта 37 адис эмгектенет. Кадастр кызматынын максаты: жерге жайгаштыруу, жерлерди баалоо эсебин жүргүзүү жана кыймылсыз мүлккө укуктарды каттоо. Кыргыз Республикасынын кадастр мамлекеттик мекемесинин Каракол Ак Суу аймактык филиалы кыймылсыз мүлккө болгон укуктарды каттайт жана катталган укукторду коргойт. Өркүндөй бер, эгемендүү кыргыз элим! Ура! Желбиресин байрагың, куттуу болсун эгемендүү майрамың! Майрамдык жүрүштү жыйынтыктап Каракол шаарынын мэриясынын муниципалдык кызматтарынын автотехникалары өтүүдө. Ар бирибиздин кызматыбыз эгемендүү Кыргызстан үчүн. Жашасын эгемендүүлүктүн 30 жылдык мааракеси! Ура! Эгемендүүлүктүн 30 жылдыгын улай облусубуздун өсүп өнүгүшүнө эрегейсиз салым кошкон кызматкерлер, ишиңиздерде мындан ары дагы ийгиликтер боло берсин! Жашасын гүлдөгөн, эркин, эгемендүү Кыргызстан! Эгемендүүлүктүн байрагы алдында гүлдөй жайна, ата журтум! Ура! Күжүрмөн коллективге даңк! Жашасын көз карандысыз Кыргызстан! Байрамыңыздар менен, жол чарба кызматкерлери! Ура! Караколум, гүлдөгөн жашыл шаарым! Желбиресин эгемендик байрамың! Куттуу болсун эгемендик байрамың! Ура! Алуулук желбиресин кызыл желек, арубак баарыбызга чоң дем берет. Мекеним Кыргызстан өнүксүн деп атуулдар жүрөт бүгүн жанын өрөп. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдык мааракесинин расмий бөлүгү улантылат.